Ağa salamas mı? Ha, biz ıntımaktan geldik ile be. Sizge bir logikalı soru. Kanda soru. Elestetiniz. Benim atamın balası mağa ake emes, je ükö emes. Al mağa kim bolsun? Bir toğan balı da. Akeğin balası. Bir toğandan balılar olasın arda. Benim atamın balası mağa ake emes, je ükö emes. Kim bolsun mümkün? Туган болоттан андай түшүнбөдүм. Вай-вай. Ава болуш мүмкүн. Ава болуш мүмкүн. Ага эмес, же ини эмес. Алмага ким болуш мүмкүн? Ава болуш мүмкүн. Ава деген түшүнөсүңбү сен? Мен суроого бул суроого жооп бергем. Неме болот да, чоң атам баласы эм болбойт. Атамдын баласы. Атамдын баласы болот да, Ошондо ким болуш мүмкүн? Ага эмес, бирок алмага. Же ини эмес. Ким болуш мүмкүн? Атамдын эле баласы болот, эч ким болбойт. Бир тууганын баласы, аяк бияк. Атамдын эле баласы болот. Эмес. Неге ини болбойт? Алмага ким болушу мүмкүн? Атам баласы да, бирок аке эмес, ини эмес да. Өзүнөн кичи болсо ини, чоң болсо аке, ал кандай? Так ойлонуп көрүңчү. Менин атамдын баласы бар экен. Алмага аке эмес экен, ини эмес экен. Ким болушу мүмкүн? Өзү экен да анда. Жок, өзү дагы эмес экен. Билбейм анда. Аянын баласы болушу мүмкүн. Башка аянын баласы, эстип келген баласы болушу мүмкүн. Ал деле аке же ини болуп калышы мүмкүн да. Бирок ал аке деле эмес. Жок, башка атасы башка да, башка бирөөнөн болгон да. Бирине бир ата өзүнүн эмес болсо керек да. Логикалык дедиң, а? Логика. Сенин атаңдын баласыбы? Бир тууганың да. Бир тууган ким болушу мүмкүн? Ага эмес же ини эмес экен ал мага. Бир тууган экен билип атам. Ата эмес, ини эмес болсо карындашым болот. Чейжең болот. Мага ага да эмес. Атамдын неси? Баласы. Баласы, атамдын баласы. Бир тууган болушу мүмкүн. Ошо кандай бир тууган? Бир тууган кадимкидей эле бир атанын балдары. Карындаштар. Ага эми эгиз болот. Эгизби? Так проблема кылмайсыз. Сиздин эгизиңиз болот да же? Эжеңиз же сиңдиңиз? Эжеңиз же карындашыңыз болот. Эжеңиз же карындашыңыз болот. Сиз өзүңүз? Жок, өзүм да эмеспин. Билбейт ким? Кайсыл кол менен чайды аралаштырган оң? Оң кол менен. Аралаштырган оң кол. Жок, булардын жообу башкача болчу. Сизге канча? Сол кол менен аралаштырган оң болот. Чай дебе? Көк чай, кара чай. Мындай кылганда сол кол менен аралаштырган оң кол менен ага айтып турсаңыз мындайраак болот. Чайды кашык менен аралаштырып. Ложка менен. Туура айтасыз. Колуңузду чайга салбайсыз да. Кашык менен, ооба. Баракелди. Паркта 8 скамейка бар. 8. 8 скамейканын үчөөсүн краскалап койгон. Канча скамейка паркта калды? 8 скамейка үчөөн краскалап койду, канча калды дейсиңби? 5 калат да. Жок. Жок. Үчөөн краскалап койдуң, 8 скамейка бар, 3 калды дейсиң. Суроолорго жооп бергем. Ошо үчөө эле калды да, башка. 8 скамейканын үчөөнү краскалап койдуңар. Ошондо паркта канча скамейка калды? Билбейм, мен паркка келбесем. Биринчи келишим. Краскасы менен. Кайра эле 8 болуп калат да. Эмнеге? Калат. Баары 8 да. Краска менен алып койбойт да, ошо жерде турат да. Калганын эртеси калаттыр балким. Паркта 8 скамейка бар. 8 скамейканын үчөөнү краскалап койдук. Ошондо паркта канча скамейка калды? 5. Эмнеге? Үчөөнү боеп койсоң 5 калат да 8.